Ассаламу алейкум достар. Біздің мурунку посттордо түш бойынша мәселе шығып, ага көптеген суроолор түшкөн ошол көптеген суроолордун біз негизги маанилүү суроолоруна жоп бергенге аракет кылабыз ал көбүнчөсү маанилүү болгон бұл мен түшүмдө өлүктөрдү көрөм өлген адамдарды көрөм деген суроо келеді. Біз ошого чечмелегенге ошол түштөрдү чечмелегенге аракет кылабыз Егер бұл түш Сізге айда жылда сейрек кере турган болсо анда бул түштөрдүн мааниси башка жана күндө же болбосо тез тез кайталана турган болсо анда мааниси башка болот эгер сиз бул өлүктөрдү же болбосо өткөн адамдарды көрүүдө ушу сейрек кездешип бир жылда бир көрө турган болсоңуз анда бул сизге аллах тааладан болгон эскертүү болуп эсептелинет кандай эскертүү аллах таала сиздин жеке өзүңүзгө эй паланча эй бендем сен сен дагы өлөсүң сен дагы ушу менин алдыма кайтып келесиң сен ошол көргөн адамдарың сени менен чогуу жашап жүргөн алар да өтүп кетти эми сен дагы ошолордун артынан келесиң деген эскертүү ага эмне аткарышыбыз керек біз акыретке даярданышыбыз керек жашоодо өтө жашоого берилип кетпестен акыретке даярдан деген бір белгі. ал эми бул түш өткөн адамдардын өлгөн адамдар же болбосо өлүктөр кайра кайра тез тез кайталанып келиштиги сиздин жашооңузда кыйынчылыктар болуп ооруп жүргөн болсоңуз анда бұл белги эмненин сизде бір дубанын сыйкырдын бар экендигинин белгилери болуп эсептелинет ал сыйкыр балким сиздин ишиңиздин өлүк болып калыштыгы же бір бир адеп ахлагыңыздын өлүк болуп калыштыгынын бир белгиси ошондой бир окутулган бир сыйкырлар болуп калышы мүмкүн буга эмне кылышыбыз керек биз жанданып намаз окуп жакшылап өзүбүз күрөшүшүбүз керек эгер колубуздан келбей жаткан болсо жакшылап куран менен дем салган бир молдолорго барып дем салдырышыбыз керек ошондой эле түшүмдө боюмда болуп калыптыр же болбосо төрөп коюпмун же болбосо боюмда болуп калыптыр деген суроолор да көп түштү бул нерсе эгер жана айткандай эле эгер сейрек кездешип бир жылда бир ошондой боло турган болсо бул боюнда болгон бир байлыктын адал байлыктын берекелүү байлыктын бир белгилери болуп эсептелинет буга эмне кылыш керек адалдан мээнет кылганга аракет кылыш керек эгер бул түштөр кайра кайра кайталанып өзүңүз да жашооңузда ооруп кыйналып жүрүп дагы кайра кайра ошол бир кайталана бере турган болсо анда бул сиздин башыңызга түшүп аткан ошол кыйынчылык кыйынчылык кудай буюрса жакында кетет деген кутуласыз деген маани себеби ал ошол башыңызга түшүп аткан оорулар кыйынчылыктар ошол сизге боюңузда болгондон кийин боюнда болгон адам сөзсүз төрөйт төрөп ал нерседен кутулат ошол сыяктуу сиз алардан кутулуп кетесиз эмне кылышыңыз керек сиз дагы бул нерсеге күрөшүп намаз окуп дуба кылып кудайдан жардам сурасаңыз жакын арада кутуласыз бул нерселерден